Söyley Mahaçkala. Таң яхшы болсун, хурметли радио тыңлаучылар. Дагыстан радионун кумук редакциясы өзүнүн берилишин башлай. Эфирде жаңылыктар деген маалымат программа. Дагыстан Республиканын физкультура ва спорт министрлигине өткөрүлгөн кеңешинин барышында спорт школаларынын окуучулары менен жүрүлгөн тарбиялоо ишин камиллештирүү маселелерине каралган. Кеңешке Дагыстандын хакимлик органдарынын, руханий вакиллигинин, ихтиярлар жактоо курумдарынын вакиллери, министрликтин табилигиндеги курумдарынын, спорттун түрлүү кайдаларынын республика федерацияларынын жол башчылары, белгилүү спортчулар ва тренерлер чакырылган. Кеңешин өткөрмөлүккө себеп Калмык Республикага ярышлага барган дагыстандык спортчу буддист диний вакиллеринин намысына тийген кылыксыз иш өткөргөнү болгон. Дагыстан Республиканын Укматынын председатели Абдусамат Хамитов кеңешин ача туруп, арага салынган масаланын ахамиятлыгын эскерген. Биз мына бүгүн бек ахамияттуу масаланы спорт менен машгул болгон жаш өрүмдөрдүн тарбиялоо ишине байлалуу жыйылганбыз. Бу иш 180 миң өрүм яш болгон бек жооплуу ва тыныркы күйдө жүрүлмө түшөгөн иш. Бу масаланы социал ва жамият политика жактан ахамияттуулугун эсепке алып, жаш өрүмдөрдү рух, кылык ва патриот тарбиялоону республиканын укматынын жанынан ар заманда да тийиштүү тергөө болгон. Регион айтардай бай түгүлүнө да карамайлы, Россия Федерациянын бир субъектине де физкультураны ва спортну ялауга шулай тергөө берилмей. Болсо болсун, спортчулар буланы оланы ватандашлык ва рух кылыкларын белгилештирүүгө бактырылган иш тийиштүү даражада жүрүлмей. Спортчуларны тарбиялоонун булай тетиктүү жерлери олар спортну коюп, өзге бизге ят радикал курумларга, жинаятчы бирлешүүлүгө кошулма башлаган соң белгилүү болду. Бизге халны шолай барышы булар разы болмага ярамай. Биз шолай халга каршы оланы алдын алган чаралар көрмөй керек биз. Спорт менен машгул болгонлардын хакына биздин жамиятка кыйышмайган, шолай ишлеген жер болмага түшмөй. Биз дагыстандык спортчулар республиканын территориясына өткөрүлгөн бүтүн Россия халкара жарыштарда да спортчулар өзлөрүн низамсыз күйдө тутаган, жамият низамын бузаган кезиктерге көп жолугабыз. Биз спортчуларыбыздын үстүнлүктөрүнө сүйүнүп болмай, оланы бузук иштери саялы илгаган кезиктер көп болгон. Калмык Республикада өткөрүлгөн жарыштарда дагыстандык спортчулардын ортакчылык этүү республиканын 2016 жылдагы физкультура ва спорт чараларынын планына кирмеген болгон. Көп жолугаган булай кезиктерди алдын алмай керек. Дагыстан Республиканын физкультура ва спорт министрлигине, Дагыстандын спорт командаларыны республика ва бүтүн Россия жарыштарда ортакчылык этүүн өзүнү тергөөнү түбүнө алмага бир командада календарь графикке көрө болсо түгүл, республикадан тышка чыкмайган, республикага да тыштан планга кирилмеген бир командада келмеген күйдө этмеге тапшыруу бере туруп, Абдусамат Хамитов республиканын баары тренер штабына арасына аттестация өткөрмөгү, спорт школаны, олай да республика ва муниципал даражалардагы баарда жол башчылык аппаратына каспу даражасын арттырууга бактырылган иштерди күчлөндүрмөгө тапшырган. Спортчу үчүн тренер биринчи үлгү болмагы керек. Спорт школаларда бизге тренерлерибиз айрыча тарбия берген. Тренерлер биздин спортчулар жасапта азырлегенден кайры, олар биздин ич культурабызны арттырадылар. Биздин парахатлыкны, достукну, бирликни жакчылар жасапта тарбиялап, республикабызны лайыклуу ватандаштарын азырлейдилер. Мен бу жерде эскермеге сүйөмөн. Чемпионларны азырлоо менен жанаша, биз оланы ар бир жанынан өскөн парахатлыкны, достукну байракчыларын тарбияламай керекпиз. Элистада болган ишке мени айыпылмам мүмкүн деп эсиме келе.
Калмык республика булан биз бир өлкөбүз. Калмык республика бизге дос республика. Биздин тарихибиз бир. Биз олар булан бирге биздин өлкөбүздү рух, кылык, маданият байлыкларын арттырмай керекпиз. Дей кеңешне барышына сөйлөй туруп, Олимпия оюнунун ортакчысы, Дагыстан парламентинин депутаты Мааматхан Арацылов. Кеңешне барышынан Дагыстандын муфтийинин заместители Маамат Расул Саадуев да булай сөйлөгөн. Элистада болгон иш республикада спорт менен машгул болгон көбүсү жаш өрүмлөрүн билим даражасынын төбөлүгү. Күчүн качан ва кайда колдонма керегин айырып билмегенлигин көрсөттү. Күч өзгөгө күч этмекте, намусуна тийбекте түгүл. Күч билимдир. Адам билимсиз болгончакы күчсүз бола. Осал бола. Билимсизлик адамны ер эте. Адам билим даражасын арттырмай буса, спортта да үстүнүлүгө жетишмес. Деген кеңешне барышына өзүнү сөйлөүүнү Дагыстандын муфтийинин заместители Маамат Расул Саадуев. Дагыстан Республиканын Хукуматынын председатели Абдусамат Хамитовнун жолбашчылыгы булан кеңеш өткөрүлгөн. Кеңешке кирише туруп Абдусамат Хамитов промышленность тармагына ва далапчыларына 3-чү республика форумуна ортакчылык эткенлиге баракалла билдирген. Өзүнө ортакчылык эткен федерал ва республика хакимлик органдарынын жолбашчыларын, эксперт бирлигинин вакиллерин жанынан форумга ахамияттуу ва натыйжалуу деп баа берилген. Форумнун барышында концерн Кемзни Каспийск шаардагы филиалы да пайдаландырууга берилген. Заводта болган Россия Федерациянын Темирказык Кавказ ишлерине карайган министри Лев Кузнецов эсергени эмик, кыска болжамдын ичинде булай өр технологиялуу завод курулганы республика үчүн улуу үстүнлүк. Ондон кайрыда форумнун барышында Дагыстанда промышленный мал чыгарган предприятиелери буланна дыгарлар байланган, деген Лев Кузнецов. Кеңешнин ортакчылары 2016 жылдын июль айынын биринен башлап август айынын 15-и болгонча өткөрүлөчөк бүтүн Россия юрт хозяйство хисап алууга республиканын муниципал курумларынын азырлыгы хакындагы масалага да караган. Хисап алууну алдына салынган асылуу борч өлкөнүн юрт хозяйство тармагындагы халга түз баа бермек, ону керти имкандыктарын көрсөтмөк. Хисап алуунун натыйжасында хайван малны, жан жаныбарны, иш күчлөрүн, топурак байлыкларын санабы мекенди токтоштурмак, тармакны инфраструктура халын көрсөтмөк. Эскерилген масалага байланыштуу Дагыстан Республиканын юрт хозяйство ва сурсат министри Мусафенди Велимурадов булай деген. Шаһар ва район муниципал курумдарынын пачалык статистика бөлүктөрүнө хисап алуу өткөрүлөчөк объектлерин юрт хозяйство мал болдуруу менен машгул болгон улуу, орто ва убак юрт хозяйство курумдарын, сабанчы фермер хозяйстволорун ва өз башына чалышаган далапчыларын сыяхы берилген, деген Дагыстан Республиканын юрт хозяйство министри Мусафенди Велимурадов. Соңуна өзүнү составына жолбашчылар ва юртларны администрацияларынын специалисттери, ихтиярлар яклау органдарынын вакиллери да кошулган комиссиялар курулган. Хисап алууга азырлык көрүүдө Кумук районунун арасында Карабуда кент ва Каягент районлор актив күйдө чалышалар. Пачалык статистика федерал колдогунун Дагыстан Республикадагы территория корумунун жолбашчысы Айханат Эфендиева берген маалыматтарга көрө, бүтүн Россия юрт хозяйство хисап алууга 465700 объект куршала. Кеңешне барышында яңы индустриализация деген Дагыстан Республиканы өстүрүүнү ахамияттуу проектин жашоого чыгаруунун барышына да каралган. Дагыстан Республиканын Хукуматынын вице-премьери Хасан Идрисов эскергени эмик, Дагыстанда 400 квадрат метрге тең тийиштүү инфраструктурасы да буланы тек колланбайган бош объектлер бар. Шо объектлерин күрчүсүнө производство парктар курулса хейли каржы кемитилежек эди. Эскерилген ахамияттуу проектин жашоого чыгаруунун барышында оборона тармак үчүн мал чыгараган курумларга айрыкча тергөө бериле. Шо тармактагы санаулануу өсүү
Дагыстанны промышленный тармагыны өсүүн көрсөтөгөн далил. 2012-2015 жылларда Дагыстандагы предприятиелерге берилген пачалык оборонно заказданын даражасы 2 кереннене көп арттырылган. Бу бир, бир дагы яны Дагыстандагы предприятиелерге этилеген пачалык ва муниципал заказлар. 2013-2015 жылларда шолай заказлар 5 керен артып 500 миллион манаттан озган. Олайда гасатлы гесни ва плитка чыгарган Мараби деген заводну пайдалындырууга берүүдө республиканы өстүрүүнү ахамияттуу инвестиция проекттерин жашоого чыгарууга хыйлы кошум эткен, деп маалымат берген Хасан Идрисов. Озок да кемчиликлерде каршылашмай түгөл. Мисал үчүн акча харж ва специалисттердин жетишмегендиги. Кеңешне барышына Абдусамат Хамитов, юрт хозяйство мал болдуруучулар этилме керекли тийиштүү иштерин билмегени саялы, болдурулган малын сатып болмай кыйналаганы хакына арзалар келе деп булай тапшыруу берген. Юрт хозяйство тармакта мал болдуруучуларны заман-заман жыйып, олар булан аңлатуу иш жүртмөй керек. Документлерин нечик оңгармага тарыгын һәр кайсы фермерде билмей, бажармай. Олага көмөк этмек биздин борчубуз, деген Абдусамат Хамитов. Дагыстан Республиканы Халык жыйынынын председателинин заместители Саид Ахмат Ахматовдун жолбашчылыгы булан Дагыстан Республикада топурак аралыктарын жоруклаштыруу хакына деген законнун проектин арага салып ойлошмак үчүн кеңеш өткөрүлгөн. Кеңеште Дагыстан Республиканы Халык жыйынынын председателинин заместители Сейфуллах Исаков, парламенттин комитеттеринин председателдери, республиканын министрликлеринин ва ведомстволорунун жолбашчылары ортокчулук эткен. Эскерилген масалага байлалуу вице-спикер Саид Ахмат Ахматов эскергени эмек, Дагыстан Республикада топурак аралыктарын жоруклаштыруу хакына деген законнун проекти федерал законнун күчүнө кабыл этиле. Дагыстан Республиканы башчысы эскерилген законнун проектини ахамияттуулугун эсепке алып, халкка аңлашылмайган жерлери болмасын үчүн муниципал курумдарындагы баары да иштахлы адамдардын да ортокчулугу булан кең күйдө арага салып ойлошмага тапшыруу берген. Законнун проекти кабыл этилгенче алда бул кеңешни өткөргөнүбүздүн себеби де законуна жол койгон кемчиликлерин тайдырмак үчүн. Бизге документни камиллештирүүгө байлалуу таклифтер арага чыкканы керек, деген Саид Ахмат Ахматов. Дагыстан Республиканы Халык жыйынынын аграр политика комитетинин председатели Жапарбек Шамхалов эскерилген законнун проекти Дагыстан Республиканы прокуратурасы, юстиция министрлиги булан катлаштырылганын айткан. Законнун проектине биринчилей Дагыстан Республиканы Халык жыйынынын ихтиярлары жазылган. Мисал үчүн бу законнун проектине ишлемек үчүн муниципал курумдарына бараган специалисттерге топурак участкалары берүүнүн низамыны, жоругунун нормалары, өлчөөлөрү көрсөтүлө. Олайда пачалык ва муниципал пайдасы үчүн топурак участкаларын чыгарып алууда федерал закончулугунун күчүнө өткөрүлөт. Бу законнун проекти кабыл этегенине дагы да 10 законнун проекти ва Дагыстан Республиканы Хукуматыны 7 карары да кабыл этилежек. Кеңеште ортакчылык эткен Дагыстан Республиканын юрт хозяйство ва сурсат министри Мусафенди Велимурадов эскергени эмек, инвесторларга топурак участкалары берүүнүн болжолдору да кыскартылажак. Кеңешни ишин тамамлай туруп Саид Ахмат Ахматов эскерилген законнун проектинин республика үчүн нечик улуу ахамияты барын ва проект топурак закончулугун камиллештире деген. Умуми алганда, законнун проекти халкынын келечеги үчүн кабыл этиле, деген Саид Ахмат Ахматов. Яңылыклар деген маалымат программаны давам этебиз. Жерлерден билдирген маалымалар. Хумтаркали район. Хумтаркали районуна Улуу Ватан даануу 71 жылдык юбилейине азырлык көрүү чараларын өлчөүнө Сирен ва үстүлүгүнү тереги деген акция өткөрүлгөн. Акциянын барышында районну баарда дегенле юртларына 360 сирен ва 150 өзгө теректер орнотулган.
Районну башчысы Маамат Бамматов акцияда ортакчылык эткен яш өрүмлөргө баракалла билдирген. Бу чара районну яш өрүмлөрүн өзлени районуна, тарихине, биздин умумий үстүнлүгүбүзге, ону игитлерине хурмет этегенин көрсөттү. Районну ватандашлары ар жыл яз баштада, күздөде эстелигинин хурметине терек орнатаганы, территориясын тазалайганы районну өлчөүнө өткөрүлгөн мактауга лайыклуу иштер. Деген Хумтаркали район администрациясынын башчысы Маамат Баматов. Хасайурт район. Дагыстандын өр окуу ожокларынын жолбашчылары Хасайурт районунун умумий билим берүү школаларынын окуучулары булан жолугуу өткөргөн. Жолугуу окуучуларынын арасында Каспу сайлау форум сапта өткөрүлгөн. Жолугуунун барышына Хасайурт районунун билим берүү управлениясынын жолбашчысы Абдуллаев эскергени эмик, булай чаралардан школаны окуп биттиргенлер, уланы кележеги үчүн чүнө чыкты. Районну, республиканы, саулай өлкөнүн кележеги да асыл бола. Чараны ортакчысы Дагыстан пачалык юрт хозяйства университетинин кафедрасынын заведующий Атай Атаев да айтканы эмик, чаранын мурады бу дүйнөдө бар көп касыбланы ишлени арасында өр классланы окуучуларына иңне өздөр үчүн тарыхлы өр окуу ошону сайламага көмөк эмек. Дагыстан пачалык халк хозяйства университетинин президенти Хамид Бучаевдин сөйлөвү айрыкча ахамиятлуу болгон. Негетигилле ал өзүнүн сөйлөвүн яш өрүмлөрүн тарбиялоо кайдада курган. Ал адамлык, Дагыстан менталитети, патриотлук хисслер, жоопкерчилик, алдына салынган муратлары ва ошо муратларга талпынуу эмек аңлаулар хакында айткан. Хамид Ахматович яшланы кележекте узак заманларны ичинде өзлени ахамиятлыгын тасетмеген, хатта кележек насуллар үчүн пайдалы болардай касыптар хакында аңлатуу берген. Түздөдүр. Жолугууну тамамлай туруп Абдуллаевди айтканлай, чараны барышына окуучулар касыпты сайлоодо көп ахамиятлуу маалымат алганлар. Биз яңылыклар деген маалымат программаны бердик.